Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар. Амансыздарбы? Аллах Таала баардыгыбызга ден соолук жана береке берсин. Кудайым буюрса, январь айында умра сапарына жолго чыгып жатам. Ошол сапарда өзүбүздүн айылдан дагы бир туугандар кошулса экен деп сиздерге кайрылып жатамын. Умра бул жөн гана саякат эмес, балким жүрөктү тазалоочу жана жашоону жакшы тарапка өзгөртүүчү амал болуп саналат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: бир умра менен кийинки умранын ортосунда күнөөнү Аллах Таала кечирет. Эгер кимдин каалоосу бар болуп жүрүп, бирок кантип барамын, кандай документтер керек, эмне кылсам деген суроолор сизди кыйнап жаткан болсо, анда мен сиздерге баарын түшүндүрүп, жардам беремин. Бул дүйнөдө мүмкүнчүлүк дайыма бериле бербейт. Балким бул сапар Аллах Субханала Таала берген өзгөчө белек болушу мүмкүн. Каалоосу барлар, барам деп ниеттенип жүргөндөр биз менен байланышыңыздар. Аллах Субханала Таала баардыгыбызга жакшылык жазсын. Ассаламу алейкум.